Sizde koldup tursa dostlar. 10 yılga çeyin dil oturuyor. Adamlar olmasa... Qanday? Yaxshi-ku. Jasol to'g'ri o'ynab yurib. Baya yurka. Olsun. Çoban yüzünden, gerek. Bana çoban yüzünden. Gel, çoban yüzünden. Sen sok bol uzun olmaz. Ulan. Çoban. Sizde küçük var. Küçük var. Ya, ben politologların katlarında hoşlarına geliyor. Өрішкеш, мүмкіншіліктен пайдаланып, президент мұнапыз райым сұраса ғана кешірем деді. Сіздің қандай оласыз? Қадамдарыңыз қандай болады? Мен 5 жыл 2 ай олтырдым. Ал жерде особая методика бар, есептеп отырабыз. 2 айдан кейін колония поселенияға шығам. Дагы 1 жылдан кейін УДО, условно досрочныйга чыгам. Мен бардык этапты кармалгандан баштап СИЗО бардык этап менен кетип атамын да. Мен эртеби кечпи чыгам. Эртеби кечпи мына ушул жерде турган азаматтардын бирөө акыры мындай өкмөт башчы болот, президент болот, жаңы парламентке 3 жолу келишет. Анан эртеби кечпи чындык көрмейт да. Анан жок нерсени бар деп чечип койсо бул түбөлүккө калбайт да, ташка тамга басылгандай болупчу. Анан мен ойлойм, мен күткөнгө даярмын. Жана Феликс Шишанбаев айттым го, эгер сиздер колдоп турсаңар, мен 10 жыл деле күткөнгө даярмын. Феликс Шишанбаев түрмөдөн чыкканда күнүгө жаңылып салат парламентке келип. Мен де түрмөгө кетем, мен соттолгандан быдамын. Эмне үчүн мен бул жерде жүрөмүн деп. Мыйзамды убакыт алышым керек. Мен мыйзамды убакыт алышым керек. Болбосо эмнеге жүрөм? Мен түрмөгө кеттим дейт. Биз ачууңузду бериңиз, кетпей туруңуз, накты аласыз деп анан 2 айда ушундай акталган. Анан эртеби кечпи боло турган нерсе да. Анан урматтуу туугандар, достор, бир нерсени айтайын да. Колдоп турган адам болсо, колдоп сенин аракетиңди баа бере турганын билсең, мындай адам өлүмгө деле кете бергидей. Анан адилеттүүлүк үчүн бир нерсени айтып койгум келет. Атамбаевдин убагында да, Сегизбаевдин убагында да, азыр дагы. Мага мамиле жакшы. Инструкция боюнча Феликс Шишанбаев билет, эгер инструкция менен туруп алса, түрмөдө адамдын кадыр-бар, каар-намысын жөн эле малдыкына теңеп тейлеп койсо болот да, закондо өлөт. Бир жолу колума нарушник салышкан жок. Бир жолу кичинекей деп дубалды мындай карамат эшик ачып жатат кинолордо, андай кылган жок. Мына балдар турат, байке кандай уюмдардын өздөрү көтөрүп жүрүшөт. Анан бул балким инструкцияны бир аз бузгандык, но мен бүгүнкү бийликтин, мурунку бийликтин бар өзүнүн оппонентине, душманына жасагандай мамилеси дейм да. Ушул мамиле бизде оюнундай ар дайым болуш керек. Саясатчылардын арасында, эркектердин арасында, адамдардын арасында. Эреженин чегинде чабыш керек. Утулган адамга урмат болуш керек. Жеңилген адамга. Ал жеңилүү ар дайым билесиңер убактылуу. Өрішкеш, бир суроого мүмкүнчүлүктөн. Экс-президент Атамбаевга кандай жооп айтасыз? Ал өкүнгөндүгүн билдирди. Сизди каматкандыгы үчүн мыйзамды бузсам дагы каматпай койсом болмок экен деди. Мен бул суроого жооп бергим келбейт эле, бирок ошентсе дагы өзүмдүн версиямды айтып коеюн да.
Көпчүлүгү ойлоду Алмаз Атамбаев каматып койгонуна өкүндү деп. Мен башкача түшүндүм. Алмаз Шаршенович мындай деди. Вы все знаете, каково было отношение народа к нему до посадки и после посадки. Ал рейтинги көтөрүлүп кетти деп эле кейип атат. Алмаз Шаршенович Текебаевди түрмөгө отургузбай, Сайлановдай кылып, Чудиновдай кылып, Ташиевдай кылып, соттоп бирок отургузбай штраф салып, чыгарып эле койсок, рейтинги авторитети түшмөк. Бирок элдин аябысына ошондон улам колдоосуна ээ болбой калмак эле деп мага өкүнгөндөй болду да, мындай ошого. Бирок тагдыр өзүнчө кечет эмеспи. Кандай болсо ошондой болду. Анан бул жерде олтурган философ, биздин саясатчы байкелерибиз, Бек Шишенбаев, Осмон Акын Ибраевич баары Исмаил Исааков айтты да, ошол кырдаал тескерисинче эффект берди депчи. Бүт мамлекеттик ресурс, массалык маалымат каражатта күч органдар жөн эле баштап алып, бир кишини уйпалап, эреже сактабай жасап атканда эл адилет туура эмес болуп аткан жака колдоо көргөзөт. Майда туура эмес болуп аткан жака колдоо көргөзөт. Майда чүйдө каталар болгон болсо, аны жөн эле мындай кечип коет. Анан ошондой бир коомдук пикирди трансформация кылып түп тамырынан өзгөрткөн ошол окуяны ушул Атамбаев жасады. Балким ал ошону өкүндү деп ойлойт. Мен ошондой деп ойлодум. Ал өзү кандай айтты, ал табышмак түрүндө айтты да. Ал табышмак түрүндө айтты, мен ушундай чечмеледим. Мы можем прямо сказать, что есть основания считать, что при новом президенте будет рассмотрение по-новому, и судебная система покажет свою объективность. Вот такой вывод можно было сделать. В связи с этим я уверенно заявляю, что освобождение – это вопрос самого ближайшего времени. Я в этом на 100% уверен. Да, и вот это мое пожелание.